Сиз атаган нерселер абдан улутту. Кыргызстанда бир нерсе өнүгүп жатса, Кытайдан келген боордоштордун жардамы менен десек болот. Июль айынын аягында маанилүү окуя болуп өттү. Кердин мамлекеттик кеңешинин мүчөсү Вани визити учурунда анын кесиптеши биздин тышкы иштер министрибиз ортосунда орто мөөнөттүү жана узак мөөнөттүү өнүгүүнүн перспективалары Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы 2030 жылга чейин соода экономикалык кызматташуунун келечеги талкууланды. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу боюнча кенирээк айтып берсеңиз. Эмнегедир көп жылдардан бери бул долбоорду ишке ашыруу кийинкиге калтырылып жатты. Көптөгөн саясий сүйлөшүүлөр болду. Айтсаңыз, бул долбоор чындап ишке ашат деген кепилдик барбы? Кыргызстан, Кытай жана Өзбекстан үчүн анын мааниси кандай? Практикалык кызматташуу эки өлкөнүн жетекчилеринин жакында болуп өткөн жогорку деңгээлдеги сүйлөшүүлөрүнүн маанилүү күн тартиби болуп саналат. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол долбооруна сиздин көңүл бурганыңызга карап, ушул долбоорго көбүрөөк токтолоюн. Сиз туура белгилегендей, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан эки жылдан бери талкуулап келет. Алар бул долбоорду талкуулай баштаганда, мен ал кезде Кытайдын тышкы иштер министрлигинде Борбор Азиялык департаментинин башчысынын орун басары болчумун. Азыр болсо, элчимин. Чынында эле бул долбоор көп жылдан бери талкууланып келе жатат. Жана бул албетте үч мамлекет үчүн эле эмес, регион, коңшу өлкөлөр же алыскы коңшу өлкөлөр үчүн чындап маанилүү долбоор экендигин кабар берет. Менин көз карашымда бул долбоордун маанилүү жактары. Биринчиден, долбоор Кыргызстанга байланыш жана транзит тармагындагы артыкчылыгын жогорулууга жардам берет. Ошол эле учурда мамлекет деңизге чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Экинчиден, Кыргызстандын коңшу мамлекеттер менен болгон мамилесин чыңдоого жардам берет. Кыргызстан Кытай аркылуу Тынч океанга чыгууга жана Азия Тынч океан чөлкөмүндөгү мамлекеттер менен байланышты чыңдоого бул долбоор аркылуу бир эле убакта Түштүк Чыгыш Азия өлкөлөрү менен бекемдөгү болот жана Индия океаны чыгууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бир алкак бир жол кызматташтыгынын алкагында жаңы Азия Европа трансконтиненталдык көбүрөсү үчүн маанилүү долбоор катары бул темир жол жакынкы чыгыш Африка жана Европа менен да байланыша алат. Үчүнчүдөн, долбоор экономикалык өнүгүүгө жана соода жана экономикалык кызматташууга ошондой эле трассанын боюнда жайгашкан өлкөлөрдүн адамдарынын алмашуусуна кызыктар өлкөлөр үчүн өзгөчө Кыргызстан менен Өзбекистан үчүн жаңы жумуш орундарын түзүүгө көмөктөшөт. Азыркы эл аралык жана регионалдык татаал кардалда долбоордун маанилүүлүгү айдан ачык көрүнүп турат. Ошол себептен ушул жылдын февраль айында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Кытайга болгон иш сапарында бул долбоорго өзгөчө көңүл бурган. Кытай эл республикасынын төрагасы Си Цзиньпин мырза менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров мырза бул долбоорду ишке ашырууну тездетүү боюнча макулдашууга жетишишти. Үстүбүздөгү жылдын июль айында Кытай эл республикасынын мамлекеттик кеңешинин мүчөсү тышкы иштер министри Ван И Кыргызстанга иш сапары менен келгенде пресс-конференцияда Борбордук Азия өлкөлөрүн кыдырганда, башкача айтканда, Кыргызстан менен Өзбекистанга болгон иш сапарында Кытай, Кыргызстан, Өзбекистан темир жол долбоору боюнча сүйлөшүүлөр болгонун белгиледи. Кыргыз жана өзбек тарап бул долбоорго чоң көңүл буруп, чоң үмүт артып жатышат. Анан албетте Кытай тарап баарын колдойт. Ван И мырза Кыргызстанга келген учурда долбоордун жергиликтүү изилдөөсүн жүргүзүү, техникалык, экономикалык негиздемени иштеп чыгуу үчүн кытайлык эксперттердин биринчи тобу кошо келди. Тең ийгиликтүү бүтүшү үчүн үч тараптын тыкыз кызматташуусу зарыл. Анткени бул тең абдан маанилүү. Себеби бул темир жолдун тарыхы кылымдык болот. Тең эң негизгиси ийгиликтүү ишке ашса, ал долбоордун мындан ары алга илгерилишине бекем негиз түзөт. Ушул жылы бул долбоордо олуттуу өзгөрүүлөр башталганы бизди абдан кубандырат.
Үстөздүгү жылдын сентябрь айында Самарканда өткөн Шконун саммитинде кыргыз-өзбек тарап Кытай-Кыргызстан-Өзбекистан темир жолун куруу боюнча тиешелүү документтерге кол коюуну сунуштаган. Кытай тарап бул сунушту колдоого алып, азыркы тапта эксперттер тиешелүү документтерди даярдап жатышат. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бул жол бир алкак бир жол долбоорунун алкагындагы кызматташуунун флагмандык долбоору болорун айткан. Анан албетте бул долбоор ишке ашып, пландагандай илгерилеп кетишине чын жүрөктөн тилектешпиз. Кытай, Кыргызстан, Өзбекистан темир жолу чындап кызматташтыктын жолуна, достуктун жолуна жана өнүгүү жолуна айланышын чын жүрөктөн каалайбыз. Он в Кыргызстане, в Узбекистане были обсуждения, разговоры на тему именно строительства железной дороги Кытай-Кыргызстан-Узбекистан, и как Кыргызская сторона, как Узбекская сторона уделяет очень большое внимание и полагает большие надежды на этот проект. Конечно, китайская сторона все поддерживает. И наши эксперты по ТО, китайский эксперт по ТО уже как раз во время его визита эта группа приехала в Кыргызстан для проведения работы по ТО этого проекта. И, конечно, мы, три стороны, должны вести тесное сотрудничество, чтобы работа по ТО завершилась успешным. Это ТО очень важно, потому что эта железная дорога будет вековая. Чтобы хорошо построить, но это основа именно ТО. И поэтому, чтобы эта работа по ТО хорошо проработала, чтобы дали хорошую основу для дальнейшего продвижения этого проекта. И мы очень рады, что в этом году как бы существенное такое ускорение. То есть оживление. Оживление, ускорение началось. Там, да? Началось. Угу. И, конечно, сроки есть или пока еще? Сроки. Так, пока киргизская и узбекская сторона предлагали подписать документ о строительстве этой дороги именно на саммите ШОС в Самарканде. Китайская сторона поддерживает это предложение. И сейчас эксперты готовят документ. И в свое время сам президент Садыр Жапаров заявил, что этот проект, эта дорога будет флагманским проектом в рамках «Один пояс, один путь». И, конечно, мы искренне желаем, чтобы эта дорога реализовалась, продвигалась по намеченному плану, и чтобы эта дорога стала по-настоящему дорогой сотрудничества, дорогой дружбы, дорогой развития. 20 жылдан бери каржылоо тууралуу сөз болуп келгендиктен тактай кетсек, ал кандай каржыланат? Кыргызстандын салымы кандай болот? Же каржылоону толугу менен Кытай тарап өзүнө алабы? Бул кылымдык долбоор болгондуктан чоң инвестиция керек болот. Үч тарап тең чечкиндүү болгондуктан биз тыкыз кызматташып, каржылоодо жол табабыз деп ойлойм. Азыр эксперттер сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатышат, бирок так келишим боло элек. Биз өзүбүздүн үч тараптан тышкары дагы башка эл аралык каржы институттарынан инвестиция тартабыз деп ойлойбуз. Баары азырынча сүйлөшүүлөрдүн үстүндө. Албетте, Кытай мүмкүн болушунча өз үлүшүн алдын ала берет. Биз дайыма жардам берип келебиз. Бул жолу да курулушта жардам берерибиз анык. Толук маалымат техникалык, экономикалык негиздемеде болот. Келерки жылдын март айында техникалык, экономикалык негиздеме соңуна чыгып, курулуш келерки жайда башталары күтүлөдө. Бирок иш башталганга чейин каржылоо боюнча макулдашуу зарыл. Биз аракетибизди кылабыз.
Но как это составляет, как там это все это в ТО будет, да? Это ТО завершается уже в марте следующего года. Mm-hmm.